Мусулман кыз мусулман эмес эркекке турмушка чыкса болбойт. Канча бай, канча сулуу, канча бий болуп кетсе дагы, никеси өтпөйт, никеси өтпөйт. А эгерде ушунчалык эле тийгенге эме болуп калса, анда мейли, исламды кабыл алсын ал күйөө бала. Кыргыз кыз мисалы, мейли, а Южный Корея, уже корейскке чыккандар бар экен. Как раз бир бизден улуу болсо керек, бир жезде менен чогуу отуруп калдык да, кореец экен да. Жок, чын, эки баласын алып келди. Эки өзү топучан келди. Азамат экен, мусулман экен. Балдардын атын унутуп калдым дагы. Сүрөткө түштү, жанына отуруп алып, мындай кылып туруп. Бирөөсү чоң эле балдар уже, бирөө 10 жашар го дейм точно эле, экинчиси бир 7-8 го. Отуруп, анан тияк бияк, кандай мындай, кандай, жакшыбы десе, баары жакшы дейт. Кудай берген мынакей, машалла. Ошол эжебизге рахмат. Бир адамды болсо дагы исламга алып келип, түбөлүктүү акырет, түбөлүктүү дозоктун отуна.